Беренбек байкелердин үйүнө ички эшиктерди бекер берди. Ушундай сонун ички беш эшик берди. Бирок мен бергенимди жарыялап чыгарбай эле койгула деди. Сизге терең ыраазычылык билдиребиз, Аллах ыраазы болсун. Бул дагы аябай үйгө чоң салым жана чоң жардам болду десем болот. Машинага салып жүктөп алып эле Беренбек байкелердин үйүнө жөнөдүм. Бул эшиктерди дагы бекер установка жасап берем деген бир байке кайрылды. Буюрса, жакынкы күндөрү эшиктер орнотулуп калат. Сырткы эшиктер дагы азыркы учурда жасалып жаткан кез: топканын эшиги жана главный эшик. Ал сырткы эшиктин баардык материалдарын Шамалды сайдагы эжекебиз баардыгын кесип, электрод, краска деги эле коюңуздар, баардык мелочуна чейин дайындап салып жиберген. Азыр сборка болуп жатат. Бүтөөрү менен эле сырткы эшик дагы орнотулат. Ошентип, буюрса, ички дагы, сырткы эшиктери дагы даяр болуп калды. Эшиктерди жеткизип, үйгө таштагандан кийин ушинтип видео отчетторун баарын тартып алып, үйгө жөнөдүм. Бүгүн ушундай сонун күн болду. Дагы алдыда жумуштары көп. Сырты текстура кылынат. Буюрса, текстурасын бекер чачып берем, менин салымым болсун, жардам кыла кетейин дегендер болсо, кайрылыңыздар. Текстурага тиешелүү баардык материалдарды алып, дайындап беребиз. Кудайдай көрүп колунда барды, канчалар ажал торунда калды. Жамандык менен иш кылган жанда адамдык деген оюнда барбы? Белектеп берип жараткан күнүн, жалпы дүйнөгө тараткан нурун, бир көрүү убакыт адамзат үчүн, күн батып кайра таң аткандыгын. Жакшы адамдарым, жакшы адамдарым, аз болсо экен максагандарың, көңүлүң толуп, ийгилик болуп, көп болсо экен мактанар жагың. Жакшы адамдарым, жакшы адамдарым, ыйманы бекем сактагандарым, жалган өмүрдү. Мирай курулуш магазинине терең ыраазычылык билдиребиз. Бул аябай чоң жардам болду. Буюрса, жакынкы күндөрү эшиктер салынат. Ушундай окшош кылып, Беренбек байкелердин үйүнүн размерине, эшиктерине ылайыктап дайындап коюшуптур. Мына кыздар келип, бул жакта сүйүнүп жүрүшөт. Калды эле. Биз башка комнаталарды көрсөтөм. Бияк апамдардын комнатасы экен.